Менин шаарым мобилдик тиркемесинде көп кызыктуу функциялар бар экенин билесизби? Тиркеме жарандарга муниципалитеттин ишмердүүлүгүнө тиешелүү маселелер боюнча реалдуу убакыт режиминде суроо талаптарды калтырууга мүмкүндүк берет. Ошондой эле коомдук транспорттун жайгашкан жерин да аныктай аласыз. Тиркемеде көрүү мүмкүнчүлүгү чектелген колдонуучуларга реалдуу убакыт режиминде автобустардын кыймылына көз салууга мүмкүндүк берген көрүүсү начарлар үчүн транспорт функциясы менен толукталды. Эми бул тиркеменин жардамы менен коммуналдык төлөмдөрдү тез жана коопсуз төлөй аласыз. Баса тиркемеде унаа ээлери үчүн өзгөчө функция бар. Сиз унаанын мамлекеттик номерин киргизип, туура эмес жерге токтотулган унааны, тактап айтканда, эвакуацияланган унаанын жайгашкан жерин аныктай аласыз. Мындан тышкары, ӨКМ 112 тиркемени интеграциялоо аркылуу Менин шаарым мобилдик тиркемеси өзгөчө кырдаалдар тууралуу жарандарга маанилүү эскертүүлөрдү жана билдирүүлөрдү көрсөтүп, биринчи медициналык жардам көрсөтүү боюнча маалымат берип турат. Ошондой эле Менин шаарым тиркемеси аркылуу сиз онлайн режиминде дарыгерге жазыла аласыз, графиктерди, үй тапшырмаларын жана билимге байланыштуу башка маалыматтарды көрө аласыз.